Саламатсызбы, ардактуу жана кымбаттуу биздин Жидегүл апаке! Сиздин 8-март эл аралык айымдар майрамы менен чын дилибизден кубанычтуу куттуктайбыз. Алдындагы боло турган ыр саптар бир гана сиз үчүн, алыскы Европада жүргөн сүйкүмдүү уулуңуз Руслан байкенин атынан болмокчу. Андыктан чын көңүлдөн кабыл алыңыз. Апам бар дүйнө гүл бакча, калалы барктап сыйлап да, мээримин айтып бүтпөйсүң ченемсиз сүйлөп ырдап да. Арналсын асыл сөзүбүз, күлкүгө толсун көзүңүз, жан дүйнө гүлүн өстүргөн жазга сиз майрам өзүңүз. Бейиштин эне эгизи, береке бактын деңизи, өмүрдөн тапкан байлыгым, кут болсун марттын 8и. Апакем, апам оу, менин бактыма бар болуңуз, аман болуңуз, мен сизди абдан жакшы көрөм деп алыскы шаардан уулуңуз Руслан байке.